Assalamu алейкум достор, барыңыздарга салам. Кайрадан биздин каналыбыз жанданып, бүгүн өзүбүздүн окуучубуз Нурсултандын үйүнө келдик. Эмнеге келди десеңиздер, анда биз негизи үй шарты боюнча ушу мыкты машыгууларды көргөзөбүз деп сиздерге сөз бергенбиз. Буюрса ошо Нурсултандын үйүндө кандай мүмкүнчүлүктөр бар жана карантин убагында кандай кылып машыгышты, ошонун баардыгын сиздерге көргөзүп бермекчибиз. Жүрүңүздөр анда. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Достор, мынакей бүгүн Нурсултан үйүнө конокко келдик. Азыр Кудай буйруса Нурсултан карантин убагында кандай өзүнүн формасын, ушу өзүнүн үй шартында эле поддержка кылып турганын силерге көргөзүп бермекчи. Андыктан биз менен бирге болгула. Анда эмесе кеттик. Мынакей достор, азыр Нурсултандын могу керектүү шаймандарды кантип жасаганы же кандай кылып ушуларды таап келген тууралуу өзү айтып берсин. Ана Нурсултан айтып берчи эми. Ассаламу алейкум достор, спорт сүйүүчүлөрү. Бул темага кайрылып өтсөк, бул негизи биз өнүккөн эле мамлекеттердин катарындабыз. Интернет өнүккөн. YouTube'дан алыскы океандын ар жагында жайгашкан Африка өлкөсүндөгү адамдардан көрүп, ошол интернеттен көрүп, ошолор идея келип ушуларды жасагам. Ал жакта мисалы Африкада деле ал жак эң баягы кыйналган өлкөлөрдүн бири десек жаңылышпайбыз. Даже элементарный жей турган тамактары дагы бул таап келиш өтө маанилүү нерсе да аякта. Анан кийин ал тарапта да мисалы интернет булактарынан деле канча көрдүк. Мисалы ал жактардан карасаң, ошол эле темир тезектерди же болбосо жанагындай эле ылайдан жасап алышып эле машыгып аткандарын көрөсүң. Залдын деле кереги жок, ушундай эле бир тосмо кылып эле жыгачтан тосмо кылып көп учурлар болгон. Аябай дем күч берген экен Нурсултан сага дагы. Ошол деле баарыбызды спортко болгон сүйүүбүздү арзытып алдыга кадам таштады десек жаңылышпайбыз. Анда айтсаң Нурсултан, мынакей бул жерде абдан чоң салмактагы таштар бар экен. Могу канча килограмм чыгат? Анан эмнеден жасадың? Карагылачы. Эчтеке билинбейт. Эме эле бир кереметтүү нерсе. Өзүңөр көргүлө, мынакей. Могу канча килограмм чыгат? Же эң кичинесинен баштайлы? Эң кичинен штанга канча килограмм чыгат бул? Бул негизи 30 килограмм чыгат. Могу штанга 30 килограмм, 30 килограмм. 30 килограмм. Бул жак болсо 75 килограмм. Могу 75 килограмм. Могу эң чоң экен да? Болсо эң чоң 110 килограмм. Могу 110 килограмм. Вот. 110 килограмм. Могу килей экен го гантель. Бул 24 килограмм. Оу. Карагылай. Айна, нормально экен. Сүрөткө тартып кой, мындай бир сүрөткө тартып кой. Анан олар канчадан? 13 килограммдан. Олар 13 килограмм. Бул жак болсо 10 килограммдан. Ого, 10 килограммдан. Бул эмнеге? Бул ажимания жасаганга. Колдор кир болуп калбаш үчүн, колдор кир. Мынакей анан баардыгыңыздар эле сиздер сурай берген резина менен жасаса болобу, не кылса болот деген кичине инилерибиз же болбосо ушундай эле биздин каналдын катталуучулары ушундай бир суроолор берет. Бүгүн эмнелер жасаса болот, анан кандай кылып машыгыш керек, кандай кылып үйдөн кыймылдаса болот. Биз өткөндө Байтиктин үйүнөн ошол эле становый тяга жана ошондой эле төштү кыламыз, бирок бүгүн именно ошол эле спинаны, канаттарыбызды, крыльяны кандай кылып чыгарабыз? Эң маанилүү кылып бүгүн ошого кеп токтолдук. Андыктан биздин канал менен биргелик болуп турула, алыстабай. Нурсултан, айтсаң, мынакей өзүңдүн үйүңдүн түбүндө эле 10 метр ары бассаң эле жолдун аркы бетинде зал турат. Эмнеге ал жака барбастан бул жерде өзүңө условия түзүп, анан кийин аракетиңди кылып атасың. Ошо жөнүндө бир ой бөлүшүп кет. Биз негизи бул жерде жумушта иштейбиз. Анан жумуш иштегенче муну деле көтөргөнгө убакыт болот. Ошо себептен
залга мисалы залга барайын деп аткан учурларда жумуш калбасын жумуш калбап калбасын және анда бул жактан мисалы Нур-Султандын өзүнүн чакан ишканасы бар экен, эми өзү кыла өзүнүн үй бүлөсү менен биргеликте аракет кылып аткан экен. Жүр анда көргөзгөрлүк анда бул жакта. Бул жактарын көрсөңүздөр болот. Бул жактан айтып берсең Нур-Султан, бул мынакей ушуну көрдүңүздөр да, станок үйдүн өзүнүн үйүнүн ичинде жанагы эле кыргыздын оймо чиймеси менен түшкөн чепкендер, чыптамалар дегендечи апаларыбыз кийген кыргыздын улуттук кийимдеринин орнаменттери ушу жерде мынакей могу станоктор аркылуу, ушул станоктор аркылуу ушундай оймо чийме түшүп, анан кийин биздин той торополорго, жакшы күндөргө ушу жактан даярдалып чыгарылат экен да. Ушу жерде оказывается мисалы сенин көп убактың бул ишканаңда өтөп турбай туруп, ошонун айынан жумуштан болгондуктан анан өзүңө условия түзгөн турбайсың. Мынакей достор, көрдүңөр да, эч кандай шылтоо болбош керек. Мен жумушум бар, же болбосо бир кайсы жакта бир иштейт элем, анан жумуштан залга барганга мүмкүнчүлүк болбой калат, же үйдө кыла албай калам. Менде эчтеке жок да десең, ал бул сенин эле шылтооң. Сенин эле шылтооң. Адам баласы кылам десе, мынакей жумуш жүрүп атат. Эшикте көрдүңөр, условияны түзүп койгон өзү. Булчуңдарды байкагыла, мынакей бардыгы бар. Адам өзүнө өзү мүмкүнчүлүк түзүш керек достор. Кудай буйруса азыр дагы жакшы аракеттерди кылабыз. Анан кийин кызыктуу мөөнөттөрдүн баары алдыда. Жүргүлөм, кандай кылып машыгышты көргөзөлүк. Мына азыр көнүгүүлөрдүн башталышы. Биринчи башталышы бул. Өткөндө көргөздүк эле, азыр да көргөзөбүз, мындан кийин да көргөзүп бермекчибиз дегенде. Көнүгүүнүн башталышы, мисалы бул жерде бүгүн айтып өткөндөй эле спина треляларын баардыгын кандай кылып чыгарабыз. Белди эң жакшы абалга келтирип, күчтөндүрүүчү бул становая тяга деген өтө маанилүү базовый упражнениялардын бири. Ошолордун башынан башташ керек. Давай Нур-Султан, кеттик анда. Бу канча килограмм дедиң? 30 килограмм. 30 килограмм кеттик. Мынакей 30 килограмм менен бала баштады разминкасын. Келтирчи биягын. Кең далуулуу болом десеңер, кең далуулуу бол. Белиңерге күч топтойм десеңер, анда ушундай кыл өзүңөргө мүмкүнчүлүк топтоп, жазап, чарчабастан, талыкпастан кылыш керек достор. Ошондо биз мыкты ийгиликке жетип, чоң ийгиликтерди багындыра алабыз. Биринчи подход болду, биринчи подход. Силер ойлошуңар мүмкүн да, бардыгын эле балдар эле көргөзө берет, эмнеге көргөзүп атат депчи. Мен анткени кече күнү залда эле болушунча кажынып алгам да, кажынып чоңдай. Койчай! Ар бир темиргор эле сөйкөнүп элечи. Бүгүн чарчап калып турум. Колум өйдө көтөргөнгө жылайна жок. Кармаганга жылайна жок. Бирок бүгүн сиздерге да көргөзүп беребиз. Андан кийинки салмак канча? 75 килограмм. 75 килограмм. Ортодо 1 мүнөт убакыт өтүп калды, кетти. Негизи съемкада аябай жакшы болот да. Ушунчалык күч пайда болот съемка учурундачы. Меле көтөрө албаган вестерин көтөрүлүп өзүнчө эле бир пушка боло беребиз да. Бул жерде 75 килограмм. Экинчи разминочный подход десек жаңылышпайбыз. 10дон кылып коюш керек. 10дон. Оништек. Эс алып турабыз. Жармадан койгула, жармадан. Суудан бергиле, суудан. Суудан бербесеңер болбойт. Эс алып турабыз. Үчүнчү подход. Силерге бүгүн супер сет деген упражнение көргөзүп атабыз. Аябай оор болушу мүмкүн. Жаңы баштап аткан үчүн. Бирок мындай күчтөнүп калган убактан кийин бул абдан маанилүү. Жана ошондой эле сокращение кылган мышцаларды бир ушундай бир калпка алып келет. Мисалы ар бирин 1 мүнөттөн эс аласыз дагы жаза өтөбүз. 40 килограмм, 75 килограмм, анан сразу 110 килограмм өтөбүз. Себеп дегенде бул жерде эң акыркы максималдуу весибиз турат. Эң акыркы максималдуу. Нур-Султан, сен эң акыркы жолу канча килограмм көтөрдүң эле? Залдан көтөргөнбүз. Анткени бул жерде максималдуу вес азыр 110 эле килограмм турбай. Бирок залдан Нур-Султан канча килограмм көтөрдүң эле? Акыркы жолу 210 килограмм көтөргөм. 210 килограмм көтөргөн. Залдан болгон, ал фитнес клубтан. Давай анда, эс алган болсоң 110 килограмм. Бар экен го, мынакей. Көрдүңөр да, карагалачы. Далынын кандай иштеп атканын көргүлөчү бир. Мынакей кең далуулуу болом десеңер.
карагалачы. Мына ушундай абалда Нурсултан күнүнө карантин убагында 1 сааттан ушул жерде машыгып турган экен. Бизге айтпай эле өзү эле биякта кылып атыптыр. Өзү элечи, же оорудан корктубу? Өзү эле кылып атыптыр, жалгыз эле. Бизге айтып деле койсо болмок да. Биз болсо темир тезегибиз көтөрүп алып тоодо жүрөбүз тиги жакта. Таза абага баралы деп. Көрсө Нурсултан өзүнүн үйүнө эле короосуна жайгаштырып алып баарын эзип аткан экен да. Молодец. Бирок эң башкысы машыгуу калган жок. Машыгуу калып калганда мындай ийгилик бүгүнкү күндө мындай ийгиликтер болбойт беле деген ой келет да. Нурсултан, айтсаң, сен баштаганыңарга мисалы жакшы серьезныйраак биз менен биргеликте баштаган канча убакыт болуп калды? Менде эле эсимден чыгып калды. Биз агай менен биргеликте 1 жылдын 100 болду буюрса. Эң сонун ийгиликтерди жаратып атабыз. Канча салмак коштуң 1 жылдын аралыгында? 1 жылдын аралыгында 18 килограмм коштум. 18 килограммдык салмак. 18 килограммдык салмак, 120 килограммдык дополнительный күч кошулду. Ошондой эле булчуңдар көрүп атасыңар, канаттандырарлык деп бүгүн печат басабыз да койсуң. Жакшы ийгиликтер болуп атат буюрса. Достор, мына көрүп атасыңар. Оңой көнүгүү эмес, базовый көнүгүү болгондуктан Нурсултан азыр абдан чарчап турат. Бул жерде мисалы 3 салмак турат, 3 салмак. Силерде деле штангалар болсо, ушундай кылып 1 сааттын ичинде машыгууну бүтүрсө болот да. Андан кийинки көнүгүү болсо, мисалы кел Нурсултан. Мындай кыласың. Үйдөн эле силерге дополнительный көргөзүп берем мен. Могу эмени кармайбыз, обратный хват деп коет. Эңкейип алып туруп, анан бул жерге тартабыз мына. Бул жерге. Бул да эң жакшы көнүгүүлөрдүн бири. Бул салмакты деле мисалы 100-110 килограммга чейин көтөрсө болот, бирок эми 110 өтө ашыкча салмак, себеп дегенде оор болуп калбашы керек. 45, 35, 45, 55, 75ге чейин жасап койсо болот. Далынын арткы бөлүктөрү мисалы карагыла бул жактан. Мына бул жерде сокращение болот. Эки далыбыз болсо бири-бирине тийишип, бул жердеги чоң ромбовидный мышца деп коет. Могу мышца өсүүсүнө эң чоң жардам берип аткан учурда азыр. Мына Нурсултан айтып атасың, азыр бул жерде карасаңар кызыктуу нерсе турат да, бул жердечи. Кызыктуу нерсе турат. Джип эмес, бул жөн эле троспу эмне? Ичинде бар экен, ну как джип сыяктуу экен. Бул көнүгүү менен кандай кылат десеңер, азыр Нурсултан көргөзүп берет. Давай. Арткараак акырынан. Салмак көбүрөөк кошсо да болот, бирок азырынча мисалы сиздерге үлгү болсун деп эле примерно мондай кылып жасаса болот. Көрдүңөрбү? Кандай абалда турат. Бул канаттын ички бөлүктөрү мынакей. Могу канаттын ички бөлүктөрү деп коет. Могу жери чыгат да. Могу жери чыгат мынакей, могу жерде. Булчуңду чыгарыш үчүн аз-аздан жана кылдаттык менен, бир кооздук менен жасаш керек болот. Мындан тартып атканда ички бөлүктөрү, канаттын ички бөлүгү мына могу жактары чыгат да. Көрдүңөр да, могу бөлүктөр кандай сонун иштеп атат. Ушуну менен деле мисалы мындай отурасың, бул жерге отурсаң, отуруп, обратный кармай. Жок, мындай эле отур, үстүнө эле отурсаң. Жок, андай эмес, жерге түш. Мен карма көргөзүп берейин кел. Могу турат мисалы, бул жерге отурду. Отуруп туруп эле мына. Сизге ачып кетпесин мындай. Мындай алып тартса да болот. Бул деле жакшы бир спинаны сокращение кылганда аябай пайдасын берүүчү көнүгүү. Жакшылап ой жүгүртсө, мына бутяны түшүп кетпи. Жакшылап ой жүгүртсө, абдан көп үйдөн эле бир бурчтарга эмени коюп алып эле жаза берсең деле бир түрлөрү көп да көнүгүүлөрдүнчү. Ошон үчүн мен иштетип эле көнүгүүлөрдү таап, мондай болгон шаймандарды жайгаштырып, анан булчуңузду мындайнанбы, же мондан кылып чыгарып берсеңиз деле болот. Болот да. Биз деле башында ушундай кылабыз, айылда жүрөбүз. Арабанын эки дөңгөлөгүн болсо, ортосуна тигине жыгачты сай алып туруп эле колдорду кылып, спинаны билсек билбесек деле өйдө көтөрүп, иши кылып темир менен кажынып эле болушунча бир
аракетти кыла берчү элек. Мына ийгиликтерин көрүп атасыздар. Талыкпаган эмгектин артында бир жакшылык бар деген сөз ошол. Андан кийинки көнүгүү болсо мына резина менен туугандар. Резина менен кармап тур. Айрыкча жаштар. Айрыкча жаштар. Эме кылабыз. Көп суроолор беришет. Мына резина менен кандай кылып машыкса болот депчи. Азыр мен көргөзүп берейин. Мына жакыныраак кылып тур. Любой эле мына резинаны аласыңар. Катуу темирге өткөрүп алабыз. Мына катуу темирге өткөрүп алабыз. Карагыла. Кичине артыбызды чалкалатып турабыз. Артыбызды чалкалатып туруп, анан кийин мындай абалда жасайбыз. Оп. Көрдүңүз да. Ушундай алып жасаш керек да. Бекем кармаш керек. Экөө тең башы бирдей болушу керек. Шарт, анткени бир жак далыңар чоң, бир жак кичинекей болуп калат. Кана сен көргөз Нурсултан эми? Мен көргөзгөндүн жыйынтыгы кандай экенин өзүм көрүп алайын ато. Шашпай, кой берип, кенен мынакей көрдүңөрбү? Бул далын плечинин арткы бөлүгү да иштейт. Далы, кең далы болуш үчүн да мындай. Эң башкысы көнүгүү ишке ашып атат. Ушул эле абалды мисалы кармап тур. Ушул эле резина менен мисалы бул башын байлап коебуз бир жагын. Бир жагын бекемирээк кылып байлап коебуз мындай кылып. Бизде мисалы фитнесте эме бар. Тяга гантель менен деп кое жолосо тяга нижний блокто отуруп алып бир колдоп тарта турган нерсе бар. Ошону деле амандап тартсаңар болот да мындай. Бул жанагындай могу нерсени айтып кетейинчи эле. Эң маанилүүсү. Кээ бир балдар айтат: "О, байке, менин бир канатым кичинекей болуп атат, бир жагы чоң болуп калды, өсүп кетти. Эмне кылса болот?" дегендерге ушуну совет кылам. Кайсы канатыңар чоң болуп аткан болсо, ошол жагын сол мисалы кичинекей тарабына ушундай кылып бир кол менен ашыкча кылып мындай бересиңер мына. 1-2 подход ушундай кылып бересиңер. Мен сол канатым кичинекей, ошон үчүн сол жагын дайыма көргөзөм да. Мынакей. Ушундай кылсаңар, бул жетишерлик көнүгүү десек жаңылышпайбыз. Ошондой эле карап тургула азыр. Гантель менен тяга көргөзүп бер, Нурсултан. Гантель менен тяга көргөзүп бер. Ушундай эле турасың, бекем туруп ал. Алда чоң эле гантель менен карма. 24 килограммда. Мынакей мондай турабыз. Бир кол мондай туруп ылый түшүш керек, көрдүңөр, ылый түшөт дагы. Бул жагы бул тарапты көздөй келет. Ошондо бул тарабы абдан жакшы өсүп аткан учурда азыр шишип атат. Көрдүңөр да, кандай оңой эле жасаса болот. Мынакей. Бул жагына 10ду, тигил жагына 10ду жасап койсо болот. Обязательно эки жагын бирдей бериш керек. Себеп деген эки жагын тең бирдей бербесе, бир жагы ушинтип эле биз көргөзүп берген тарабы калып калат дагы. Анан бизге булчуңдардын өсүүсү бир кыйшык болуп, туура эмес багытта чыгып калат да. Болду. Ата чарчап каласың. Анан кийин караса мисалы, мондай дополнительный да бир ойго келип кетти Нурсултан. Могу менен отжимание жасайсың, конечно, бул жерде баягы колго мындай көргөзүп берейин азыр. Мондай кыласыңар болот. Анткени баягы биринчиден тазалыкка, экинчиден болсо ылдый тереңдикке чейин мондай түшкөнгө жакшы да бул. Көрдүңөр да? Ушундай эле. Эки эле темир, бирок бул эки темирдин бирөөсү да бизге азыр абдан жакшы жардам берет. Мынакей. Азыр көргөзөйүн. Мону көрдүңөр. Залда катайын кармагычы менен темирлер болот. Бирок бул жерде да чтобы анын деле издеп отурбастан, мынакей. Ушу спина дагы бир жолу көргөзүп беребиз. Муну карагыла. Темирдин ортосуна өткөрүп алабыз дагы. Мондай турат абалда. Бир жак башы
Өйдө көздөй көтөрөсүң эке. Көрдүңүз, мында кылып жаза берсиң. Бул дагы кең далуулук болгонго абдан жакшы. Кана көргөзүп бер Нурсултан. Практикасын, теориясы мен көргөзүп атам. Практикасын өз көзү менен кандай иштеп атат байкашың керек. Вот мынакей. Кандай кылдаттык менен эң сонун абалда. Көрдүңөрбү? Кандай сонун иштеп атат. Вот ушундай. Вот сонун. Мына Нурсултан уже пушка менен. Пушка, жакында сушка болот. Анан эң акыркысы эле ошол жерде мына турганда эле баарыбызга эле керектүү бул турник маселеси бар. Турникте туура тартыныш керек. Канаттарды жакшы кылып өстүрүш үчүн турникте аябай жакшы тартыныш керек. Турникти азыр кандай алып тартынса болот көргөзсөңөр. Мынакей азыр турникти көрүп атасыңар. Нурсултан өзүнүн үйүнө да ушундай бир жасатып алган экен. Муну жасатып алса болот, оңой эле. Коштанганда эле сурап келсең болот. Так что баарын кылса болот да. Эң башкысы кылыш керек калтырбай. Турникке. Өтө өйдө көтөрүп маанилүү эмес, өйдө жакка чыгып маанилүү эмес. Кел гана Нурсултан көргөзсөм эми. Карагыла эми. Бекемире кармап туралык. Кетти. Раз. 1,5. 2. 2,5. Арт жакта карап туруп спинаны көргөзүп кой, бир чоюп кой. Жок мындайнан да бир чоюп кой. Көрдүңөр да. Көрдүңөр да. Ушундай кең далуулуу спина чыгаргыңар келсе, анда так эле ушундай кылып, болдуму? Болду Нурсултан. Сабыр. Так ушундай кылып чыгаргыңар келсе, здоровый болуңар келсе, чыныгы мусулман күчтүү болот дейт. Күчтүү болушуңарды баарыңарды каалайм. Келечек муун жаштар өссүн десеңер, ар бириңер улуулар карап турган болсоңор, балдарыңарга мүмкүнчүлүк түзүп бергиле. Күчтөнүп мыкты ийгиликтер жаратышсын. Калкан болсун кыргызга. Ушундай күндөрдө бүгүнкү убакыт ушул учур баарыбызга тараза болуп турган учур. Алдыда боло турган келечектеги күндөрүбүздө ар бир кыргыздын кыраны калкан болуп, энесине, атасына жана кыргыз элине даяр турушун каалайт элем. Бүгүнкү биздин берүүбүз Нурсултан үйүндө конокто болдук. Кудайым буйруса, биздин каналыбыз жакшы ийгиликтерди жаратып атат. Сиздер менен биргеликте жакшы ийгиликтер жаратат. Андыктан достор, биздин каналга катталып, лайк басып, комментарийлерин таштап турсаңар, кийинки берүүбүздө Кудай буйруса, сиздердин үйүңүздөргө барып калышыбыз ыктымал. Андыктан күткүлө, мүмкүнчүлүгүңөр болсо жазгыла. Биз дайыма сиздер менен ой бөлүшкөнгө, сыр бөлүшкөнгө дайым даярбыз. Андыктан биз Нурсултан үйүндө жакшы мүмкүнчүлүгүбүз болушунча спинаны көргөзүп бердик десек жаңылышпайбыз. Андыктан Төлбек Атайбеков каналы алдыга гана кадамдарды таштай берет. Биз Нурсултан үйүндө конокто болдук.